Assalomu alaykum, hurmatli bizning kanalning ko'ruvchilari, mekandoshlar, qutmandov kechingizlar bilan. Bugun biz sizlarga jash urg'ochi va erkak qo'zlarni ko'rsatib beramiz. Bu yerda qara orasida kashtan, mana qara deylik, qara urg'ochi qo'zlar, ichinda erkaklari bor, hozir erkaklarni da chiqarib ko'rsatamiz. Mana bu qara qo'zlarni biz sizlarga bir rat tushuntirib bersak, birinchi dalegini aytib qo'yaylik. Chuy oblasi Soqulduq rayonining Safxod Frunze aylinda Kanizot degan ayil bor, o'sha yerda Suzenskiyda. Bunu kozların atası Araşan, inesi Gisar koyulur. Jaylodan sütten bölünüp gelgen jaş kozlar, jalpı başı bunu 35'ten aşık, 1038 başlaydı şunlardı. En kisine gelir bunu olur. Çoğundorca 4 aylık kulku ana. Çoğundorca 4 aylık kulku kalıptır. Atası Turan degen koçkor. Turan degen koçkor, Tarnada'nın balası. Tarnada Fransızlığın bir tuğanı tuğandar. Tarnada de bulacakta öngü kara koçkor. Turan degen koçkordagı özü metre oyu ötü forması kelişken koçkor. Bular polokrovkalar. Enesi olsa Tacikistan'dan Mirzakarim Hoca'dan Gisarski rayonundan kelgen koylar bolgon eken. Oşolorgo oşo Araşan koçkordu koyup mına gibrit dep koysak bolot. Je gibrit emes, polokrovkalar da aytıp koyolu. Mına uşular ortodon tüşkön, kulaktar uzun, boylor uzun, kulaktar mınanday ötü uzun tüşkön. Jaş tukum kula turgan. Mundan ары короо үйрөп кеткенге фундаменти бар. Мына ушул жаш козлор 15 000 сомдон коюлду баалары. Дүн сатылат. Жалпы башы 35'ten ашык, 38 баш болуш керек. Бүт бары гарбаноз, бир типтүү кулактар окшош, бар натасы бир, энелери дагы мурун бир короодон келген. Мына көрдүңүздөрбү? Дээрлик окшош. Мына сүттөн бөлүнүп келген. Мына ушундай туугандар, ар бир айдайын, азыр формаларын көрүңүздөр. Азыр сүттөн бөлүнүп турган мезгил. Кулактары 19'га чейинкилери бар. Мына. Көрдүңүздөрбү? 19'га чейинкилери бар. Кулагы кыска жок, почти бүт барынкы мына шалпаңда узун болуп турат. Буларга сиздер кызыл кочкор койсоңуздар дагы, кызыл кочкор эми менин оюмча бир 50%'ны кызыл туудурса керек, жок дегенде. Кызылга дагы өңө оор буруп кетсеңиздер болот. Кызыл кочкор коюп. Анан полукровка көрүп атасыздар, а? 2-3 жыл селекция кылсаңыздар толук арашанга өтүп кетесиздер. Может, өтө кени күчтүү арашан койсоңуздар кыска убакытта өтүп кетесиздер. Ну, фундаменти бар. Мына көрдүңүздөрбү? 15 000 сомдон арзан коюлду. Кимде ким алам дегендер болсо, номерлерге чалып байланышып туруп соода кылып кетиңиздер бул жака келип. Азыр биз буларды камайбыз дагы, тети эркектерин чыгарабыз, ушулардын эле эркектери. Мунугу эркектери, эркектерин чыгардык, буйруса тукумдукка. Буларда полукровка, жанакылардын данныйлары мен айттык, баары атасы бир кочкор, Турандын балдары. Туран боюнча дагы бир айтып коёлук. Туран кулактар узун, метр бою кочкор, өтө чистотасы дагы жакшы кочкор, куйруктун формалары идеал. Ошон үчүн козлордун бүт баарын куйругу менен тартылып турат, а? Кулак узун, гарбаноз караңыздар. Эмне болсо дагы бузуп тур. Булардын кулактарын узартып, жаактарын узартып, мына көрдүңүздөрбү? Бүт баары бир типтүү кочкорлор. Ушул жерден кимде ким ушундай козлорду алам десе, гисар койлорго коесуздарбы, чарбаларга коесуздарбы? Кандай коем десеңиздер дагы караңыздар, кулак баштары жакшы. Мына көрүп атасыздар, мына моо козун көрдүңүздөрбү? Куйруктун формасы, тиги басканыны караңыздар. Каштан любительдер, мына каштан. Өтө мощный каштан экен. Мына кулактары шалпайып, көздүн астында турат. Мына муну козун караңыздар азыр чи мына. Мына. Мына каштан да айтат, башынын сулуулугу. Машалла, бүт баары окшош экен. Өттө керемет. Булардын баасы дагы 15 000 сомдон. Дүн баасы туугандар. Шуларды алып буруктук кылып күздө сатам дегендерге дагы азыр алыңыздар 15 000 сомдон. Булар дагы примерно 35 баш туугандар. 35 баштын төбөрөгүндө тагы дагы эсептесе болот экен. Буйруса, бирок мына ушул каштандардын, каралардын арасында бир 3-4 баш каштан экен. Алып багыңыздар. Машалла, мына кошлор. Караңыздар, экстерлери өтө сонун. Кошой! Болду, камайбыз туугандар. Эркек ургачылар сатыкка коюлду. Бүт баарын баасы 15 000 сомдон, дүн баасы туугандар.